Урматтуу баяндамачылар, негизи баяндамачы комитеттин төрайымы Райым Бачаева болуш керек. Эмнегедир билим берүү министри маалымат берип атат. Ну, мейли, баары бир сиз жооп бересиз да. Мыйзамсыз чогултууга каршы мыйзам болуп атат, туурабы? А мыйзамдуу чогултуу деген эмне? Берсеңиз ошону. Эгер мыйзамсыз чогултууга мүмкүн эмес болсо, Исхак Абсаматович, сиз абдан туура белгилеп атасыз. Бул биздин демилге эмес, бул депутаттар көтөргөн демилге, депутаттар киргизген мыйзам. Бирок сиз суроо бергенден кийин мен өз эмемде жооп бергенге аракет кылып көрөйүн. Мыйзамдуу деген бул мажбурлоосуз, милдеттүү түрдө дебей, баягы өз мүмкүнчүлүгү бар болсо, өзү кааласа кандайдыр бир жардам көрсөтө алат. Ал эми жанагы жаныңызда отурган погончон кишилерге суроо да. Эгер мыйзамсыз мажбурлап акчаны алса, бул кайсы кылмышка да алып келет? Вымогательствого да алып келбейби? Ал мыйзам бар экен да анда. Исхак Абсаматович, мындай мынау кичине мыйзам боюнча түшүндүрүп берип кетип уруксат берсеңиз да. Мынау бизде Кыргыз Республикасынын билим берүү жөнүндө мыйзамынын 9-главасында билим берүүнү өнүктүрүүнү каржылоо жана экономикалык негиздеринде көрсөтүлүп турат, каржылоо булактары деп. Билим берүү уюмдарын өнүктүрүү үчүн кошумча каржылоо булактары катары тартылуучу ата-энелердин мыйзамдуу өкүлдөрүнүн ыктыярдуу каражаттары дейт. Эгерде ыктыярдуу түрдө жардам берсе, бизде эме жок. Бул азыр кирип аткан мыйзам боюнча мажбурлоо деген сөз турат да. Эгерде ата-энени башка бирөө мажбурлап бизге каражат жардам бер десе, ал адам бизге жаран бизге арыз менен кайрылса, биз анан аны укук бузуулар боюнча жоопко тартабыз. Жок, эгерде мажбурлап сен акчаны кошулбасаң, мен сенин балаңды албайм десе, бул таптакыр башка кылмыштын белгиси болот да, туурабы? Мектепке эгерде албайм деп аткан болсо, эгерде мектепке отчисление болуп аткан убакта болсо, ал акча алып аткан ал башка уже кылмыш болот. Ал башка, бул же паракорлук, же башка нерсе. Бул жерде маселе окуп аткан маалда ата-эне комитеттери кээ бир ата-эненин акча чогултуп, кээ бирөөсү колунда бар, бирөө бере алат, бирөө бере албайт деген маселе туруп атпайбы? Так, эми мага түшүндүрүп бериңиз сиз. Мыйзамдуу чогултуу деген эмне? Мыйзамдуу. Фондторго уруксат эмес. Мыйзамсыз чогултууга уруксат эмес. Мыйзамдуу чогууга уруксат деп мына эжекебиз айтып атат. Ал эмне деген мыйзамдуу? Өз ыктыяры менен берсе, акча берсе болот деген бар да, мыйзам. Эмне бизде өз ыктыяры менен ыктыярсыз бергендер бар ата-энелер. Бар эле өз ыктыяры менен берип атат. Балам жакшыраак мектепке барсын, жакшы эжеке мамиле кылсын деп өз ыктыяры менен берет да. Эгерде өзүнүн ыктыяры менен бербесе, анда мен кайталап коеюн, бул башка кылмыш болот. Бул вымогательство, злоупотребление, взятка. Ал кылмыш кодексте. Мынаны азыр айтып кетип, экөө бөлбөйлү. Эгерде мектепке алып атканда ар кайсы шылтоо менен мектепке албай, акча алмайынча мектепке албай атса, бул бөлөк статья, бул кылмыш жаза кодекси. Бул биз азыр мына мыйзам менен өтүп аткан бул мектептин ичинде окуп аткан убагында ата-энелердин акча чогултуу, ремонтко деген, шторага деп, подарокко деп чогулткан акчалар жөнүндө кеп болуп атат бул боюнчачы. А сиз айтып аткан эгерде мектепке албайм, акча бербейинче албайм десе, бул кылмыш. Ал боюнча кылмыш иш козголуп, башка жаза тартылат. Жок, сиз абдан жакшы мени түшүнүп атасыз, бирок жооп бербей эле коюңуз, бул сиздин мыйзам эмес да, сизге тиешеси жок да. Ошондуктан рахмат жооп бергениңизге, бул сиздики эмес да. Мен айткым келип атат. Эгерде мен бир окуучунун чоң атасы, же тайатасы, же атасы, мектепке барып директорге, мына мен өз ыктыярым менен, өз каалоом менен паланча миң сом силердин ремонтуңарга акча берейин десе, бул бузуу болобу же кандай? Кайткылачы? Жок, так айтыңыз, сиз жана 2 сааттан бери айтып атасыз. Өз ыктыяры менен берсе эчтеке болбойт. Мына мен сизге эгерде тайатасы тайынаса өз ыктыяры менен берсе, анда бул укук бузууга кирбейт. Бул өз ыктыяры менен берип аткан акча болот. Для русских школ на русском языке я спрошу еще раз. Если я, родитель, пойду добровольно в школу и окажу материальную помощь какую-то, это будет нарушением или нет? Повторите. Это не будет нарушением. Это ответственно заявляете, да? Да, ответственно заявляю, не будет нарушением. Анда мынау мыйзамдардын таптакыр кереги жок болот да. Смысл такой был, чтобы в первую очередь не просто деньги, социальное равенство. Себеби мен акчаны берсем, мен балама өзгөчө мамиле болот.
кошуна акча бере албаса, ал өгөй болуп калат. Ошондон коркуп жүргөндө өмүр бою. Эң негизги коркунуч ошондон болуп атат да. Ошондуктан сиз өзүңөр биримдикке келсеңер, мен ойлоп атам, негизи биздин кесиптешибиз мыйзамды сунуштаптыр, долбоор киргизип атат демилгечи болуп. Албетте биз колдойбуз. Бирок бул мыйзам иштеш керек, ошол жагын ойлонушулар керек да. Так иштеш керек. Мен силерден макулдукту алдым, мен каражат жагынан жардам берсем, значит бузуу болбойт экен. Рахмат силерге.